Алла Таала Курани Каримде айтат, астагфирулла: «Куллу нафсин заикатул маут». Ар бир инсан, ар бир нафс өлүмдүн даамын татат дейт. Бул жерде Алла Таала айтат: «Заикатул маут». Өлүмдүн даамын татат дегенден максат, Алла Таала өлүм адамдын даамын татат деген жок, балки адамдын нафси келип туруп өлүмдүн даамын татат. Бул жерде түшүнө турган нерсе, көңүл кое турган нерсе, Алла Таала айтат, адам баласы ушул өлүмдүн даамын татып, өлүмдү жокко чыгарып, түбөлүк жашоого аттанат дейт. Адам баласы өлүмдүн даамын таткандан кийин өлүм жок болуп, адам баласы түбөлүк жашоого айланат экенбиз. Жан чыккандан кийин ошол кабырда, барзах деп коебуз, кыяматка чейин, кыяматта да кайра тирилип, бейиш, тозок болуп, адам баласы ошентип өлүмдүн даамын таткандан кийин өлүм жок болуп, адам баласы түбөлүктүү жашоого айланат дейт. А мурда жаһилиятта өлүм келип адамдын даамын татып, адамды жокко чыгарат, адам жок болуп кетет. Өлүм бул адамды жок кыла турган нерсе болду, өлгөндөн кийин жоксуң деген түшүнүк болгон. Кудайды тааныбаган, Кудайды жокко чыгарган капырлар ушундай деп түшүнүшкөндө, бирок Алла Таала буга каршы аятта эмне дейт? Адам баласы, өлүмдүн даамын сен татасың дейт. Кадимки эле адам баласы тамакты жеп күчтөнгөндөй, жанагы өлүмдүн даамын таткандан кийин адам баласы түбөлүктүү жашоого айланасың дейт, түбөлүктүү болосуң деп Алла Таала ушул аятта сиз менен бизге айтып жатат. Бул пайгамбарлардын бир чоң максатынын бирөөсү ушул болгон. Андан кийин дагы пайгамбарлардын чоң бир максатынын бирөөсү, адам баласы эми түбөлүк жашоого келгенден кийин уктап жатпастан, капилетте болбостон, адам баласыны пайгамбарлар ойгон деп келишти. Уйкуңдан ойгонгуң, түшүңдөн тур деп пайгамбарлар бүт баары келип, адам баласыны ушундай капилеттүүлүктөн, уйкудан ойготуп келишкен. Алла Таала Курани Каримде айтат, астагфирулла: «Инна жаална ма алал арди зинатан лаха». Кахф сүрөсүнүн 7-аятында айтат: биз жер бетиндеги нерселерди зинатан лаха, ушул жердин зыйнаты кылып, жердин коозугу кылып жаратып койдук дейт. Жер бетиндеги кооз кооз салып аткан тамдарыбыз, кооз кооз айдап аткан машинелерибиз, ушунчалык кооз кылып тигип койгон бак дарактарыбыз, кооз кийимди кийинип атканыбыз, бүт баарыны Алла Таала эмне дейт? Зинатан лаха дейт. Бул жер бетинин зыйнаты дейт. Сенин, момун мусулман, сенин зыйнатың эмес дейт. Биз ойлойбуз, бул меники, бул там меники, бул үй меники, бул машина меники, бул бак дарак меники деп жүрсөк, Алла Таала айтат, ал сеники эмес, бул жер бетиндеги болгон зыйнат дейт. Муну качан билебиз? Адам баласы уктап жатканда баарыбыз түш көрөбүз. Түшүбүздө ушундай бир чоң тамда жашап аткан болушубуз мүмкүн. Же болбосо ушунчалык көп акчаны таап, ушунчалык түшүбүздө сүйүнүп жатабыз. Же болбосо ушунчалык кооз бак дарактардын ичинде жүрөбүз. Же ушундай сонун бир машинеде айдап кетип атканыбызды түш көрөбүз. Бирок ошол түшүңүздө эч бир ойлонбойсуз, бул акыйкат эмес деп. Точно ушул акыйкат деп элестетип, ушунчалык түш көрүп жаткан учуруңузда эч бир шектенбейбиз, бул акыйкат эмес деп эч бир шектенбейбиз. Бирок жанагы уйкудан тургандан кийинчи, түштөн ойгонгондон кийин карасак, төшөктө жатабыз, машина да жок, үй да жок, бак да жок, акча да жок. Жалгыз төшөктө жатабыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы аят хадистерде дагы бизге ушул нерсени айтып жеткирип жатат. Бул сен азыр уктап жатасың дейт. Бул үй меники, бул там меники, бул машина меники деп жүрөсүң дейт. Бирок пайгамбарыбыз эмне дейт? Аннасу ниямун иза мату интабаху дейт. Адам баласы, силер уктап жатасыңар дейт. Биз айтабыз, мына ойгоо. Уйкудан турдум, жумага келдим десек, пайгамбарыбыз айтат: көпчүлүк инсандар уктап жатасыңар, дейт, өлгөн учуруңда ойгоносуң дейт. Өлгөндөн кийин карасак, жанагы бул менин үйүм, бул менин машинем, бул менин бак дарагым деген нерсенин бүт баары кудум жанагы түшүбүздөй, түш көрүп ойгонгондо төшөктө жатып калгандай, жанагы адам баласынын жаны чыккандан кийин карасак, эч нерсе колубузда жок болот экен. Жанагы бул меники, бул меники деген бүт баары кудум түш сыяктуу, жомок сыяктуу, колубузда эч нерсе болбой калат экен. Себеби Алла Таала эмне дейт? Бул жер бетине жараткан бул зыйнат дейт. Биздин зыйнатыбыз каякта экен? Биздин зыйнатыбыз ушул жүрөктө болот экен. Фил қалб деп имам Мухаммад Ғазали рахматулла алейхи айтат. Бул адам баласынын такыбалыгы бул жүрөктө дейт. Адам баласынын кооздугу бул жүрөктөгү болгон ыйман менен, жүрөктөгү болгон адеп ахлак менен, жүрөктөгү болгон илим билим менен болот экен. Ошол жүрөгүбүздө ушунчалык такыбалык болгон болсо, нафсибизге каршылык турган болсок, анда бул кабырга кошо биз менен кире турган нерсе ушул экен. Калганынын бүт баары бул дүйнөдөгү канчалык байлыгыңыз болбосун, канчалык бала чакаңыз болбосун, канчалык тамыңыз башка нерсе болбосун, бүт баары жер бетинде калат дейт. Өзүң жердин астына жалгыз киресиң, ошол жүрөгүңдө эмне нерсе бар болсо, ошол сеники болот дейт. Көрдүңүзбү? Бирок азыр бүт баарыбыз айтабыз: бул машина меники, бул там меники, бул магазин меники деп жүрсөк, мунун бүт баары сеники эмес дейт. Бул жер бетиндеги болгон, жер бетиндеги бир кооздук дейт. Сенин сага болгон кооздук бул эртеңки күнү ошол ушунчалык кымбат кийинген кийимиңди дагы өзүң чече албай калган учуруңда, жан чыкканда жаныңдагы бир туугандарың келип, жаныңдагы ушунчалык кымбат болгон кийимиңди дагы чечип, жүзүңдү жууп жүргөн болсоң, ошол жүзүңдү дагы жууп албай калган учуруңда бир туугандарың келет дагы, жүзүңдү жууп, гусул алдырып, даарат алдырып туруп, аппак кепинге бөлөп туруп, анан кабырдын астына, жердин астына койгондо, адам баласынын жүрөгүндө эмне нерсе бар болгон болсо, ошол нерсе адам баласы менен чогуу кирет дейт. Ошондуктан биз ушул уйкудан, капелеттүүлүктөн ойгонушубуз керек. Курани Каримде дагы Алла Таала ушул өзүнүн Курани Карим китебин айтат: «Ин хуа илла зикрун лил аламин» дейт. Бул Куран дейт, эч нерсе эмес, бир гана бул зикир дейт. Бүткүл ааламга болгон зикир экен Курани Карим. Сиз менен бизге эскертүүчү болуп пайгамбарлар келип жана алардын китептери дагы бүт баары сиз менен бизге эскертип турат экен.